Ассалому алейкум, урматтуу «Мен менен» программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр Ноокат районунун Апшыр Ата деген айылына келдим. Эң кооз айылдардын бири экен, жолдору да сонун экен, бирок өзгөчө айыл экен. Бүгүнкү ушул куттуктоону 73 жашка чыкты деп атасыз, эже. Балдар, кыздардын атынан уюштурулуп атат да. Мен менен байланышкан сиз да өзү. Негизи телефондо бир ай мурда мага ушул буйртма берип, ушул менин апам дагы ушул программага татыктуу деген өзүнүн ниетин билдирген. Азыр, урматтуу көрүүчүлөр, саналуу секундтарда биз ошол энебиздин жанына кирип барабыз. Энебиз менен божурашабыз, маек алабыз, кыздары сүйлөйт, буга чейин айтпаган сөздөр айтылат дегендер, ыйлайт, ырдашат жана башка. Жүрүңүздөр кана, бисмилла рахмани рахим деп кете берели. Бул эми, аксакал, бери карап коюңчу. Сиз жана көрүп калдым да, байкап калдым. Эми Ала Тоодо бийик адамдар сразу байкалат да. Бул ким, бүгүнкү кутталуучу энебиз? Менин карындашым болот. Бир тууган? Бир тууган карындашым. Сиз анын агасы болосуз, бир тууган. Ооба, бир Эң тууган. улуусу болосуз сиз. Эң улуусу менмин. Эң улуусу, эң акылдуусу, эң сулуусу мен болом деп жүрүң анда, жүрүң, жүрүңүз анда. Карындашты бир куттуктайын деген экенсиз да, энебизди бир. А, жакшы. Энебиз 73кө чыгып калган болсо, сиз канчага чыгып калдыңыз, ата, ошондо? Менби? Мындай бир 18 жаштагы жигиттердей эле басат экенсиз да. 76га кирдим. 76га кирдиңиз. Менен кичинеси да. А, сизден кичинекейи. Ооба. Өзүңүз көтөрүп чоңойткон энебиз кезинде мисалы. А, жакшы, кана, жүрүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр. Небере чеберенин баарын топтопсуздар да. Чогулдук баардыгыбыз. Баардыгыңыздар чогулдуңуздар. Көп тууган уруктардын баарын айта элексиздер. Жок. Азыр келишет алар дагы. Кудай кааласа, келишет да. Кана, баштай бериңичи, ата, сиз. Сизди мындай ээрчип кирип барайын. Бисмилла рахман. Энебизге айтылганбы, айтылган эмеспи? Айтылган, а? Анда, урматтуу көрүүчүлөр, айтылган болсо, демек, энебиз бул программаны ар дайым акмалап жүрөт экен, а? Кана, ата, жүрүңүз, алдыбызга түшүп жорголо бериңичи. Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу көрүүчүлөр, Апшыр Ата айылы. Такыр көрбөгөн экенмин ушунча ноокатка келипчи. Кандайсыздар, жакшы отурасыздарбы? Аман эсен, тынч, аман эсен. Энебиз каякта отурат? Бияка чыгардыңыздарбы? Жүрүңүздөр, чогуу эле кире беребиз. Бул жерде бир туугандар окшойт. А, эне, кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Мени таанып атасызбы же тааныбай атасызбы? Таандыңызбы? Мен киммин, айтып коюңчу анда. Ооба, Өмүрзак Азимкулов деген менин энем, апаларды сүйүнткөн бала мен болом, эне. 30 адырдан тапкансың го барган. Ой, 30 адыр калбады, өзгөң калбады, эне. Кана, мына столго отуруңчу, столго отуруң. Мынакей, жакшынакай болуп, мына куттуктоо элер сизди мынтип курчап турат. Отура бериң, эне. Отур, жакшыраак отурсаң. Эне, бул бейишим апам деген гүл сизге, мына ушул эстеликке калсын. Рахмат, балам. Беркиндей гүл алайын десек, 3 күндө солуп калат экен. Бул эсиңизден чыкпай турган гүл да, эне. Рахмат, балам. Ар дайым бала чаканы көргөндө, гүлдү көргөндө, балдарды эстеп, мени ушинтип кубантты эле деп өзүңүз Рахмат, мындай балам, сүйүнүп рахмат. жүрөсүз, эне, а? Өмүр. Торту да бар энебиздин, жакшынакай болуп ысык чай менен набат салып туруп ичип коюңуз. Болуптур, рахмат. «Менин энем» программасы келет деп ким айтты сизге? Мага мурдатан эле неме болуп жүрөт да, ана кызым бар шу жерде, Жаннат деген. Сен шустрыйраак деп койсоңуз, а? Ошол айтты. А, анан жакшы. Балдарым, кыздарым болушуп, ушуну эми мага эстелик болуп калсын деп уюшуптур да. Ооба да, эне. Кудайга Мына ушул шүгүр. сиздин элесиңизчи, бир күн келет, мына тууган туушкандардын баары турат, миллион еврого да сатып алышпайт ушул элестичи. Ошон үчүн киргизип, каттатып коелу деген тилектер орундалып атат да, эне. Рахмат. Сизге окшогон бейиштин образындай болгон апалар, энелер саны ушул 20 000ге жетти, 20 000ге жетип калды, андан да ашып калды окшойт менин каналымда. Рахмат. Эне, өзүңүз канча жашка чыктыңыз, өзүңүздөн сурайынчы? Өзүм, кудайга шүгүр, 73кө чыктым. 73кө чыктыңыз. Анан 73 жашка окшошпой турасыз да, жаш көрүнөт экенсиз, эне, чынын айткандачы. Карып калдым, балам. Бирок карызаңыз дагы, бирок алдан тая элек экенсиз, эне, чынын айткандачы. 100гө чыгасыз, кудай буюрса, бул турушта, Рахмат, эне. айтканың келсин. Жакшы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына бейишим апам, бейишим алтыным апам дейт. Мынакей, 73 жашыңыз кут болсун дейт. Кол чаап турабыз, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу катышуучулар. Рахмат, рахмат. Энебиздин колунан алып коебуз. Мына ушундай жакшынакай ширин тортту уюштурган ушу балдар, кыздардан Аллахым чексиз ыраазы болсун, а? Рахмат, ыраазы. Эне, Ау. сизди куттуктайын деп бир тууган агаңыз жанатан бери турат да тике бою. Бир жакшынакай жүрөктөн чыккан каалоо тилектерин угуп алалы дагы, анан жай алдырайлы, э. Кана, ата, бир Рахмат. Бир жарылыңчы мына бир тууганыңыз үчүн. Менин карындашым Абда, Кудайым колдосун, Мухаммед жолдосун. Бала чака, жээндер, келиндерим тынч болсун. Эсен аман, Алланын эсебинде жашап, ойноп күлүп жүрөйлү. Канча бир тууган элеңиздер, ата, мына? Биз Ушул. азыр айткансам, үч бир тууган кыз, бир уул менмин. Жалгыз уулсузбу сиз ошондо? Жалгыз уулмун ушулардын ичинде. Ата энеден тараган жалгыз уулсуз. Жалгыз уулмун. Ошон үчүн карындашымдын туулган күнүгө келип отурабыз. Атайын каяктан келдиңиз эми сиз? Ушул Ноокаттан эле келдиңизби? Кулатов айылдан. А, Кулатовдон келдиңиз? Кулаттан келдим. Мен өзүм анау Шарасайда жашайм да. Урматтуу көрүүчүлөр, атабыз мына ушу энебиздин бир тууган агасы 76га чыктым деп отурат да мына. 76га чыктым. Сиздерде баягы көп жашагандар тибине кирет экенсиздер да анда. Кудай кааласа, ушул генде бар экен да эне, а? Кудай кааласа, бар. Кайната, кайненем 90го кирип өтүшкөн, кудайга 90го. шүгүр. Ошолордун баталарын алдыңыз да. Кичине келин болуп, ошону карадан өзүбүз карап узатып, кудайга шүгүр. Эне, канча балаңыз бар? Ушул канча баланы тарбиялап эр жеткиздиңиз? Аллага шүгүр, энди 10та балам бар, жети кыз, үч уул. Жети кыз, үч уул. Баатыр эне экенсиз, а, эне? 36 неберем бар, кудайга шүгүр, көптөкө. Ооба, саны чектелбесин да, улана берсин. Улана берсин. 16 чеберем бар. Чебереңиз бар. Аллага шүгүр. Аллага шүгүр. Ошолордун деми менен, ошолордун кубаты менен жапжаш болуп жүрөм да деп койбойсузбу? Ошолордун оматында жүрөм да, ошолор менен аралашып, ошолорго башчы болуп, шүгүр кылам Аллага, кудайга шүгүр. Эне, жаш кезиңизде эмне жумуштарды кылдыңыз эми ушул 10 баланы тарбиялап чоңойтууда? Өмүр бою эле ушу пенсияга чыккыча 30 жыл тамекиде иштедим. Ал убакта Ноокат району тамеки боюнча Тамеки, шомалды. ушунчалык, а? Планды толтуруп жүргөнбүз да. Ушул Москвага ушул жерден отчету берип тургансыздар, мына мынча план болду Ушундай деп. болгон. А, Азыр жакшы, эми эне. тамеки жок. Азыр тамеки жок. Азыр эмне бар? Азыр эми эмне иш жок да эми бул келин кыздардын баарына. Ушу балдарымдын, кыздарымдын төрдө эле отурам, айыл кыдырып, онда мында болуп эле, эч нерсеге күнү күнүгө да жарабайм калдым. Эне, азыр эми мына сиз бактыңыз да, чоңойттуңуз, эрезеге жеткирдиңиз. Кудайга Эми булар бакпаганда, анан булар кимди бакмак эле? Багышып атат, кудайга шүгүр, карап атат. Ошондой, Балдарым эне. жакшы, кыздарым жакшы, кудайга шүгүр. Ай, Аллага рахмат. шүгүр кылам. Рахмат, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр мына кыздар, балдары сунуш кылып атат, калган маектин уландысын дейт. Мына дасторкон үстүндө улайлы деп атат, а. Анан ошол жерден сарпай тапшыруу аз эми, куттуктоо аз эми башталат. Улуулашып, сулуулашып, очередке туруп алыңыздар, э. Урматтуу көрүүчүлөр, энебиздин кубанычында чек жок деп так кесе эле айта алабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, менин энем программасын акмалап туруңуздар. Азыр энебиз болгон сырларын азыр жайып берет дасторкондун үстүнө. Биз менен жакшы маектешет. Бир тууган агасы, аксакалыбыз бир ырдап берет, буга чейин ырдабаса керек эч. Ата. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, жакшынакай, албетте, кыргыздын каада салты бул. Ар бир кыргыздын үйүнүн босогосун аттаганда жок дегенде ушул нан ооз тийип кетиңиз деген бир жакшынакай биздин каада салтыбыз бар. Ошол каада салты улай, албетте, энебиздин туулган күнүнө арналган жакшынакай дасторкон жазылып турат, жайылып турат. Төгүл чачыл, албетте. Азыр эми энебиз жака өтөлүн дагы, ошол жактан анан бирден бирден куттуктай беребиз, а? Эне, отура бериң, эне, отура бериң. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү иш чаранын катышуучулары, балдар, кыздары, неберелери, чеберелери, маекти мына ушул энебизден ала берейинби азыр, а? Кандай дейсиздер? Бир тууган жеңгем болот. Бир тууган жеңгеси болот экен, урматтуу көрүүчүлөр. Эне, бүгүн чоң иш чара, бүгүн юбилей, бүгүн эстен кеткис күн да. Мына ошондуктан мына ушул энебизди биз куттуктап келдик. Сиз дагы жөн келген жоксуз, бир жакшынакай сөздөр даярдап келдиңиз да, эне. Ошондон бир таштаңыз эми. Сенен, балам, куш кепсиң. Эми менен мына ушу кайынсиңдим 11-класста буларга келин болуп келгем. 11-класста? 11-класс эле мен келгенде, окуганда. Өзү эстүү, акылдуу кыз эле. Тырышчаак, мындай ишмердүү, мындай ишке жакшы кызыккан кыз эле. Мындай. Азыр деле ошол бойдонбу? Азыр деле ошол бойдо. А, Эч ошондой. өзгөрбөдү. Бирок балдар, кыздар эм эстүү, акылдуу, ымандуу чыкты. Кудайга миң калла шүгүр. Уулдары эм үч уул, жети кызды тарбия берди. Баардыгын өздөрү менен жайлап, өзү менен өзү кылып, ушинтип эми ушулардын көркүн, күйөө балдардын. Мына ушу кыздарынын урмат сыйын көрүп, ушулардын немесин көрүп, сыйын көрүп, төрдүн көркү болуп отурат. Акылдуу кыздар, эстүү кыздар, баардык кыздары өзү менен өзү тың өздөрүгө. Күйөө балдары эми ымандуу, ырыс кешиктүү, ушундай акылдуу күйөө балдары бар, өзү жакшы. Келиндери эми эки келин тең иште, өкмөттүн, мамлекеттин иши экен, комиссия деп келишпептир, кеч келип куттуктап кетишти. Олар мындай иштүү келиндер. Келиндери бир жогорку кызматтарда иштейт экен, а, энебиздин да? Келиндери иштейт жогорку кызматта, туура эле. Жакшы. Ушул эми күйөө балабыз жакшы, күйөө балабыз бар эле. Улам Алланын иши экен, Алланын буйругудай, тилекке каршы ушундай неме болуп, Алла керек экен, алды. Эми ошонун узурунан ушу өзү көрсүн, ушу балдардын, кыздардын озурун көрүп, төрдүн көркү болуп, үйдүн мүлкү болуп отура берсин ушул үйдө. Ушу чоң ийгиликтер, дайым балдары той кылат, чоң ийгиликтерде эле отурат. Кайын сиңдим сыйлуу болду, сыйлуу апа болду. Атасы эми сыйлуу ата эле, энди тилекке каршы атасы ушундай. Бейишин берсин, а. Бейишин берсин, жаткан жери жайлуу болсун. Кыздарыга, күйөө балдарыга чоң рахмат, балдарыга. Балдары эми эстүү, акылдуу, мына иштешет балдары эми баардыгы эле ишканаларда. Сага эми чоң рахмат, чоң ийгилик келгениңе. Кана, эми кайын сиңдиңиздин бир жакшынакай колун кармап туруп, куттуктап, бир жолуңузду салып коюңуз эне. Балпайган. Кол чаап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр, бул сиздердин. Балпайган жайынча болуп, 100гө чыгып, дагы туулган күнгө сен ушул жерге келип, дагы чай ичип, ушу дагы дасторкондон даам тартып, Кудайга шүгүр, жүрө берсин. Жыттагандары арча, жамганы парча болуп, ушулардын урмат сыйын көрө берсин. Балдар уулдан урмат көрсүн, кыздардын кызматын көрсүн. Ыймандуу, ырыс кешиктүү балдар, уул кыздардын сыйын көрүп, төрдүн көркү болуп жүрө берсин. Ой, рахмат, эне. Албетте, мына сиздердин ушул, сиздер ушул дасторкондун көркүсүздөр, сиздер ушул туугандардын генералысыздар да. Мисалы, өзгөчө энебиз мына ушул күндү белгилеп, ушул күнгө жеткизген Аллахыма чексиз ыраазы болуп отурган чагы болсо керек, а, эне? Туура, рахмат. Эми мисалы, өткөндөргө айла жок, куран окугандан башка бизден жардам тийбейт да. Ошон үчүн биз бейишин гана берсин деп сыйлайбыз, ниет кылабыз дегенде. Рахмат, эне. Рахмат. Эми мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эми интервьюларды беребиз. Эми мынакей подаркаларды тапшырыңыздар. Энебизге болгон жалпы бир туугандардын атынан келген гүл менен торту биз тапшырып койгонбуз. Кана, кезектешип туруп өтө бериңиздер. Кана, келиндер болобу, кыздар болобу, баардыгыңыздар сөз сүйлөгөнчө, жакшынакай кылып туруп, тилектерди айтып, подарканы тапшырабыз. Эже, сиз кимиси болосуз? Алейкум ассалам. Катта кызым болот. Кыз болом. А, эң чоң кызы болосуз. Балдарым. Ошону айтам да. Куш келипсиздер баарыңыздар. Апа, туулган күнүңүз менен сизди куттуктайбыз. Сизге Аллахым узун өмүр берсин, чын ден соолук берсин. Биздин бактыбызга төрүбүздүн көркү болуп, уул кыздарыңыздын көркү болуп, небере чеберелердин тоюн көрүп жүрө бериң. Биз ушуну каалайбыз, баардыгыбыз сизди жакшы көрөбүз. Ой, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, мына эң улуу кызы эжебиз энебизди куттуктап атат. Мынакей, албетте, башына ак жоолук салып дегендей, мынакей, беттеринен, жүздөрүнөн сүйүп. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, дүйнөдө бир дагы атыр жок экен ушу эненин жытындай. Ошон үчүн ар бир куттуктоодо, жакшы тилектерде өөп жыттап, энебиздин колун кармап дегендей, жакшынакай жылуу сөздөрдү арнап турсаңыздар, а. Кана, эже, сиз кимиси болосуз? Сиз да кыз болосуз. Кана, эже. Ата, туулган күнүңүз менен! Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Дайым биздин төрүбүздө көркүбүз болуп жүрө бериң. Неберелердин, чеберелердин тоюн көрүп, сарпайларды кийип, биз сиз менен сыймыктанабыз. Биз сизди жакшы көрөбүз. Туулган күнүңүз Урматтуу менен! көрүүчүлөр, биз сизди жакшы көрөбүз дейт эне. Калганы жүрөктөн кетип атат. Бул кубанычтын көз жашы, эне. Мына сиздин дагы жашыңыз, бул бактылуулуктун көз жашы, эне. Мына ушул ар бир жашыган сайын жашарып атасыз, эне. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, экинчи кызынын сөзүнө күбө болдук. Андан кийин дагы бир гүл көтөрүп келатат. Ушул чамасы баласы окшойт, а экен. Өтө бериңиз. Балдардын катта. Бирок мынакей, сиз энебизге аябай окшош экенсиз, а, аке. Энебиздин копиясы экен, а. Бирок чын чынын айтканда, бактылуу адам экенсиз. Кана, бери карап туруп, кана, бир куттуктаңызчы, бир мактаның эми бир көрүүчүлөргө. Бул чоң идеология. Бүгүн туулган күнүңүз болуп атканын сизге каалайбыз. Чың ден соолук, узун өмүр. Кудай менен ушу биздин жаныбызда, биздин төрүбүздө отуруң. Ооба, көрбөгөн жокпуз, сиз көрүң. Биз баарыбыз жакшы көрөбүз. Урматтуу көрүүчүлөр, баарыбызды жашытты мынакей уулу. Өтө окшош, анан өтө мээримдүү, аябай чексиз мээрим менен чоңойткон окшойсуз, а, эне? Мынакей, урматтуу көрүүчү, эне баланын жытташуусу. Мына мындан өткөн керемет жок бул жашоодо, мындан өткөн керемет жок. Кол чаап, кичине жакшынакай кылып колдоп коебуз. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн той, бүгүн ыр ырдайбыз, бүгүн жакшы сөздөрдү сүйлөйбүз дегендей. Кана, эже? Урматтуу көрүүчүлөр, баса белгилеп айтуучу жагдай, мына ушул эжебиз жолдошу менен биргеликте, жалпы балдары менен кеңешип, бир туугандары менен кеңешип, ушу энебиздин көңүлүн көтөрүп коеюн деп ниет кылгандардын сап башында десек, жаңылышпайбыз. Эже, сөз сизде. Мен, бейишим апам, сизге кааларыбыз, дүйнөдөгү баардык жакшы нерселерди каалайбыз. Өмүрүңүз узун болуп, биздин бактыбызга, төрүбүздүн көркү болуп, уулдарыңыздан урмат көрүп, кыздарыңыздан кызмат көрүп, небере, чебере, кибире, шыбыраларды көрүштү Аллахым насип кылсын. Төрүбүздө дайым төрүбүздүн көркү болуп жүрө беришиңизди каалайбыз. Биздин тойлордо эркелеп деп койсоңуз болот да. Мисалы, бизге эркелеп, буга чейин сиздер эркеледиңиздер да, жетишинче, мисалы, энебиз бакты колдон келишинче, а, эне? Кана, урматтуу көрсө, жакшы кол чаап коебуз мынакей эжебизге. Эжебиз ушуну үчүнчү кыз болуп калабы? Үчүнчү кыз болуп калат, э? Урматтуу көрүүчүлөр, менин байкашымча, мисалы, кыз кишилер көбүрөөк атасына да окшош болот да, атабызга окшойт да кыздар, э. Анан уул тарап болсо, мынакей азыр жана сүйлөп өткөн энебизге окшош экен. Гана ала бериңиз. Бул ким? Кызы. Кыз, э? Мени каратып койсоңуз бир сыйра, мен ушул көрүүчүлөргө. Эже, кандайсыз, жакшысызбы? Бул «Менин эне» программасы. Энекебиздин алдында турабыз. Сиздин бейишиңиз, сиздин жашооңуздун керемети. Мына Москвада экенсиз, энебизди бир жакшылап бир куттуктап коюңуз. Кана, урматтуу көрүүчүлөр, Москвадан атайын энебиздин кызы чалып куттуктап атат. Сүйлөшө бериңиз, эне. О. Жакшы, Аллага шүгүр, шүгүр, жакшы, балам. Өзүң жүрөсүңбү, ден соолугуң жакшы, иштеп атасыңбы? Жакшы, рахмат. Апа, туулган күнүңүз менен! Аллах таалам берген өмүр Рахмат. берекелүү болсун. Рахмат. Биздин көңүлдө дайым ойноп күлүп жүрө бериңиз. Сиздер менен сымыктанабыз. Бейишим апам, сизди жакшы көрөбүз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кол чаап коебуз, уксун, э. Жалпы бир туугандарымдын атынан, мына Москва шаарында Рахмат, жашап балам, э. аткан Рахмат, ишиңе ырбаз берсин, балам. энебиздин Кудай кызы. таала өмүрүңө барака берсин, балам. Каерде болсо, Алла панайда сактасын. Рахмат, балам. Айтсаңыз кетсин, апа. «Бейишим апам, биз сизди жакшы көрөбүз» деген жакшынакай сөздөр менен куттуктап өттү. Келиңиздер, кана, тортту кармап бир агабыз турат. Сиз кимиси болосуз? Экинчи балам. Экинчи баласы. Мына айттым го, энебизге окшош экен балдардын баары элечи. Кыздары атабызга окшош болгон экен, а. Кана, сөз сизде. Апа, бүгүн туулган күнүңүз менен сизге кааларым, апа, дагы көп көп жашаңыз, ушу биздин бактыбызга аман болуң, ар дайым ушу төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериң. Ушул балдардан, кыздардан ар дайым ушул кожоту көрүп, жакшылык күндөрүбүздө төрүбүздө болуң. Баарыбыз жакшы көрөбүз. Ай, рахмат, рахмат, сонун сөздөр. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей өзүңүздөр көрүп атасыздар, ар бир тартымда мына ушу улуу балдары деле, мисалы, ушундай чоңоюп калса деле, көзүнөн жаш ыргып аткандыгы бул жөн жайдан эмес. Демек, бул программанын өзүнчө бир касиети бар. Ушу энелер дагы, мисалы, урматтуу көрсө, баса белгилеп айткым келет, эне, мисалы, бир энелердин ортосунда мен суроо салам да, ошол энелер сиз сыяктуу ойлонот экен: «Э, куда, — дейт экен, — менин дагы балдарым ушинтип «Менин энем» программасы тарттырып койсо гана», — деп ичинен сыздашат экен да. Ошону мен ар дайым ушул учурдан да пайдаланып айтып коеюн: урматтуу көрүүчүлөр, ата энеңиздердин көзү барда сыйлап калыңыздар, мынтип куттуктап калыңыздар, көңүлүн көтөрүп калыңыздар. Туурабы, туурабы, эне? Туура, туура. Кудай буюрса, сиздин да үйүңүзгө барабыз, эне. Туура. Кудай кааласа. Кудай кааласа. Сиздин да үйүңүзгө барабыз, ата. Рахмат. Балдарыңыз чакырбаса деле барам, кудай буюрса. Майы, кудай кааласа. Кана, кийинки сөз. Урматтуу көрүүчүлөр, кас катар тизилген балдар, кыз болосуз сиз дагы. Канчанчы кыз болосуз? Төртүнчү кызым. Сиздин апаңыз кандай адам? Эң жакшы адам. Болду, ошол элеби, эң жакшы адам? Туулган күнүңүз менен, Аллахым узун өмүр берсин, ден соолукта болуң. Ошол Аллахым берген өмүрдүн ичи толо узур болсун. Ушу балдар, кыздардын, неберелердин, чеберелердин жакшылыктарынын үстүндө, дайыма жакшылыктардын үстүндө жүрө бериң. Биз сизди жакшы көрөбүз. Ай, рахмат, рахмат. Кол чаап турабыз. Ар бир куттуктоого кол чаап туруңуздар, кичине шаңдуураак болойлу, э. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей жакшынакай болгон ак жоолуктарды салып, биринен өтүп бири жакшынакай сөздөрдү тартуулап аткан кыздардын Аллахым чексиз ыраазы болсун деген максаттарды, тилектерди билдиребиз. Кана, кийинки куттуктоочулар, келиңиздер. Кыздарынан кийин балдары, балдардан кийин келиндери, келиндерден кийин неберелери, чеберелер, келе бериңиздер катар. Кана, эже, сиз да кыз болосуз, э? Кыз боломун. Бир мактаңчы, өзгөчө мактаңчы, баардыгынан дагы бир өзгөчө сүйлөп. Бейишим апам, бүгүн туулган күнүңүз кут болсун. Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Аллахым узун өмүр бергенден болсун. Ушул уулдарыңыздын, кыздарыңыздын озур максатын көрүп, төрүңүздүн жүрүп, төрүңүздүн көркү болуп жүрө бериң. Небере чеберелериңиз жытын жыттап. Ушу биз сизди жакшы көрөбүз. Ай, Өмүрүңүз рахмат. узун болсун. Рахмат. Эң негизги каалоо тилектердин улуусу, улуу сөздөрү бул өмүрүңүз узун болсун, ар дайым биздин төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиз деген каалоо тилектер болуп атат. Келиңиздер, өтө бериңиздер. Кана, кийинки куттуктоочулар, келиңиздер, өтө бериңиздер. Кана, эже, сиз да кыз болот экенсиз, кыздары кенже кызы. Эң эркеси мен болом деп койсоңуз дагы эле, үйгө келгенде жок дегенде бир нерсени алып кетем деп койсоңуз, келиндердин жинине тийген мен болом деп койсоңуз. Бейишим апам, туулган күнүңүз менен куттуктаймын. Кыздардын, балдардын көчөдө бар болуң, апа. Жүзгө кириң. Баардыгыбыз сизди жакшы көрөбүз. Эже, дагы эле эркелейсизби? Эң кичинекей болсоңуз деле бир эркелеп коюңузчу. Кана, бир көрүүчүлөр көрсүн. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, жакшынакай болгон мына тартым, бул көз караштар, сүртүмдөр ар бир үй бүлөнүн эсинде кала турган нерсе. Келиңиз, кана, небереси окшойсуз сиз, э? Мынакей. Катта балам кызы. Эң улуу баласынын кызы болот экен. Эне, бүгүнкү туулган күнүңүз менен куттуктайм. 73 жаш курагыңыз кут болсун. Сизге каалоом чың ден соолук, узун өмүр, эч качан оорубай, биздин сый урматыбызды төрүбүздө жашап жүрө бериңиз. Сизди жакшы көрөбүз жана дайым ушул туулган күнүңүз менен куттуктайм. Ай, рахмат, рахмат. Кол чаап коебуз. Мынакей, небереден куттуктоо күткөн учурлар, чебереден куттуктоо күткөн учурлар, бул бактылуу карылыктын көз ирмемдери. Ай, эне, ушул улуу неберелердин баарын өзүңүз баккан болуш керексиз, а? Ошону айтам да. Өтө бериңиздер. Мына кийинки небереси. Бул экинчи балам кызы. Экинчи баласынын кызы экен. Коңшу. Мени карашкан ушулар. Туулган күнүңүз менен куттуктайм. Сизге кааларым чын ден соолук, узун өмүр каалайм. Биздин төрүбүздө көркү болуп жүрө бериң. Эч качан картайбаң, э? Ай, рахмат, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, мына мисалы үчүн ушундай бейиштин образында болгон апалардын, апалар баккан неберелердин өзгөчө жүрөктөрү толо мээрим. Айыны ар бир сүйлөгөндө көз жаш ыргып турат. Бейишим эле, бүгүнкү туулган күнүңүз менен куттуктайм. Сизге кааларым чын ден соолук, узун өмүр. Биздин бактыбызга бар болуп жүрө бериңиз. Ай, рахмат, рахмат. Мына ушул, эне, ушул неберелериңиздин дагы балдарын көрүп, тойлорун көрүңүз, эне. Кудай буюрса, жаштын ниети, тилегин берет дейт, эне. Кана, кийинки неберелер, келе бериңиздер. О, жигиттин гүлү экен да бул. Кана, жакшы сүйлөп берчи. Туулган күнүңүз менен, өмүрүңүз узун болсун, көп жашаң. Биздин бактыбызга. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул могул азыркы образдарды мен сиздерге бир жөнөкөй жупуну тил менен түшүндүрүп берейинби? Бул неберелери ушул энелердин баккан негизги мындай сүймөнчүлүгү да. Булар ушул энелердин, аталардын ар бир өткөн күнүнүн иштери таарыйт да кадимкидейчи. Ошон үчүн жанагинтип ыйлап аткандардын ушудан, а ана. Экинчи баламдын баласы. Экинчи баласынын баласы экен. Мени караган ушулар. Мынакей. Эне, туулган күнүңүз менен. Ооруба, узак өмүр сүр, эне. Кайгысыз дайым күлүп жүрүң, эне. Капысынан сизди таанысам, кечирим сурайм, кечирчи, эне. Ой, рахмат. Мынакей, бул болочоктогу журналист окшойт да. Ырларды жаттап, сонун кылып даярданып келгенине караганда. Апасы окуучуларга жаттатат да. Ай, рахмат, азаматсың. Азыр өзгөчө куттуктоо болду мына ушул баланыкы. Мына чебере, урматтуу көрүүчүлөр, чебереге кезек берели. Кататайна, туулган күнүңүз менен, өмүрүңүз узун болсун, биз сизди жакшы көрөбүз. Ай, рахмат, рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, чеберелер деле чоң болуп калыптыр энебиздин. Кудай кааласа, булардын деле тойлоруна күбө болобуз, эне. Кудай кааласа, аз эле убакыт ушунчалык тез өтөт. Мынакей, бул небересиби, чебереси, а небереси? Аха, кана. Тайне, туулган күнүңүз менен куттуктайм, өмүрүңүз узун болсун, көп жашаңыз, оорубаңыз. Ой, азамат, эне, ушул небереңиз сизге окшош экен чындап, байкадыңыздарбы? Биз, журналисттер, мисалы, ушунчалык баягы чебер болобуз да баягы сырткы келбеткечи. Мына ушул небереңизди мен байкадым, сизге копия экен, эне. Кана, ай, азамат. Куттуктаймын сиздин туулган күнүңүз менен. Ой, азамат, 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 бул демдин жетишпегендиги, бул мээрим, жүрөк менен билдирип атат, эне, калган сөзүн Кенже кызым. төркүнүн. Кана, кана, бир куплет ырдайт экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, неберелери бир куплет ырдашат экен, бир сонун кылып даярданышкан чыгар. Кана, баштай берели. Эмгегиң бийик сордодой, мээримиң төгүп койгондой, ыраазымын сага, энекем, төгүлсүн дайым берекем. Сарсанага батпачы, кайгыга жашың салбачы, ак сүтүңдү актачу, балдарыңдын максаты, эй, балдарыңдын максаты. Ой, азаматтар, азаматтар, мынакей, бир күн келет, мына ошо ырдаган ырларды угуп алып туруп, а кийин чоңойгондо энебиз менен тамашалашып көрүп отурасыздар: мына ушул учурда мен сизге ырдап берген экенмин, эне, депчи, кудай кааласа. Кана, келиңиздер, мына чөнтөккө кол салып тургандар, келгиле, бир жакшы сөздөрдү айтып, жакшы тилектерди билдирип дегендей. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер баардыгыңыздар сүйлөп койдуңуздар уже, убакыттын өткөнүн караңыздар, а бир пас эле сүйлөп, ушунча адамдын баарынан интервью алып коюптун. Эми мындай кылабыз: күйөө балдар ырдайбы? Күйөө балдар, келиңиз, мен ошол жака өтөйүн, а урмат жок. Сиздер мындайынан келип сүйлөңүздөр. Себеп дегенде, кайнененин колун кармап, качан бетинен, жүзүнөн сүйдүңүз эле кайненеңиздин? Анан мына эл көрсүн, мына элге бир мактанып коюң. Эне, туулган күнүңүз менен, өмүрүңүз узун болсун, ар дайым ушу жакшылык тойлордун үстүндө жүрө. Ошол. Ай, рахмат. Кана, колун кармап, бир жакшынакай кылып, мына апа ордуна апа. Күйөө балдарымды балам дейм. Күйөө бала дебейм, эне. Ошону айтам да, күйөө балдарды өз мен кечээ бир эне тартсам, айтат: «Мен келиндер тараптамын», — дейт. Сиз күйөө балдар тараптасызбы ошондо? Ай, азамат, сени азаматсыз. Кана. Бактылуу болсун деп насаатымды айтып, күйөө бала тарапында мен. Ай, азамат, сени ошон үчүн балдарыңыз бактылуу да, эне. Эне, туулган күнүңүз менен. Рахмат. Ушул айтылган каалоолор бар да, кошулам. О, жыйынтыктап туруп эле бир сүйлөп коет экен го күйөө баласына. Баардыгына кошулам дейт экен. Эмне болсо, ошонун баарына кошулат акебиз, а? Жаңы кызымдын күйөөү ушу жакында мына. Эне, эми мындай кылайлы, эне. Сиздин ушул сиз багып чоңойткон кыздардын суранычы менен, сиз түзгөн армиядагылардын небере чеберелеринин суранычы менен бир куплет ырдап алсаңыз, бул үйдөн чыкпайм, эне, чынын айтайын. Ушу ырдатпайынча кетпейм, эне, чынын айтканда. Себеп дегенде, бул программанын ичиндеги бир жакшынакай болгон маданияттуу тапшырмабыз, эне. Сиздин ырыңыз ар бир ушул Москвада жүргөн кыздарыңызга чейин ушул укканда сиздин жаныңызга барып, сизди бир жыттагандай болуп калсын, эне. Майли, энди менин балдарым, кыздарым ушундай урматтап, менин күйөө балдарым, келиндерим урматтап, иззат кылып атат. Энди ошолордун немесин желке таштабай болгончо. Болушунча, алдын жетишинче, эне. Өткөн өмүр өкүнтөт, айла барбы, өкүнгөндөн эмне табар, пайда барбы? Күлкү менен, шат менен таңдатырган күлгүн жаш, эй, күлгүн жаш, жалын жаш, эй, жалын жаш. Кайда калды? Кайда калды ташты эриткен сен деген чоктун деми? Кайсы топко алып барып коштуң мени? Айрылгым жок, аргам жок, айлам да жок. Кош бол, менин жаштыгым, кош бол, менин алтыным, кош бол эми, кош бол эми. Ой, азаматсыз, азаматсыз эле. Бул 73 жашка чыксаңыз дагы карылыкка сыр бербепсиз, аны моюнга алабыз эне, чынын айткандачы. Ошол эле учурда Кыздарымдын жылоогу да, күйөө балдарымдын. Үнүңүздүн дагы тону өзгөрбөптүр эне. Кудай буюрса, жөн эле чуркаган бойдон 100дөн ашасыз эне, кудай кааласа. Айтканың келсин. Ошол учурда ушинтип бакылдап сүйлөп келип тартып турайын эне, а? Мейли, дагы кел. Ооба, ошондо дагы бир ушинтип ырдап туруңуз. Мейли. Эне, мына ушул жерде катышуучулар, энебиз жөндөн жөн эле ушинтип ырдай бербейт. Жөндөн жөн эле, мисалы, укпагандар бардыр балким, а, энебиз ушундай ырдаганын, туурабы? Бул дагы сүйүнүч эне. Мына ушул толкунданып отуруп, мисалы, ушунча балдар, ушунча неберелердин баарынын кучагында туруп, бир тууганыңыз жанында турат, кашыңызда болсо кайнэжеңиз турат, жеңеңиз турат, жеңеңиз. Мына ушулардын кучагындагы карылыктагы бактылуу бир учур да эне бул, туурабы эне? Мындан өткөн бактылуулук жок бул дүйнөдө. Күйөө балдар ырдап берем деп атышат дегендей сөз угуп калдым эле же ал жөн эле тамаша иретиндеби? Урматтуу көрүүчүлөр, агабыз жана мен сыртта эскерткенмин сизге бир ырдап бересиз депчи, ошол буйрутманы аткарып коеюн. Мейли. Эмне болду? Күйөө балдар ырдайбы? Буйрукту бересиз, даярданып туруңуздар азыр. Мынакей, энебиз бир ырдайт эми, энебиз ырдабаса болбой калды эми мына. Эч ырдаган эмес. Азыр энебиз айтты, ырдат деди. Жок. Жок, ошентип айтты мага. Мен чындап эч ырдаган эмесмин да. Коюңчу, ушул жаш, сиздердин жашыңыздарда, мисалы, пахта терими болгон экен мынакей, э? Тамеки. Тамеки терим болгон экен да. Тамеки териминдеги ырлардан бир. Тактага барат эле арабанга. Ошону айтам да. Ошол учурлардагы бир эки куплет, бир эки сап, бир куплет дебейин, мейли, эки эле сап, эне. Эч ырдаган эмес элем да. Ондо, эне, бир жакшы, бир эсте каларлык, бир өтө күлкүлүү окуяларда, мисалы, ушу экөөңүздөр чогуу жүрдүңүздөр да өмүр бою, туурабы? Ошондогу энебиздин бир өзгөчө бир сизде эсте калган бир окуяларынан бир кыскача айтып берсеңиз. Кайсы учурлар эсиңизде? Тамекинин планын тапшырып албай калып качып же болбосо ушундай бир күндөр болгонбу? Тапшырып жүргөнбүз, андай күндөр болот го. Үйбөйлүчү үйүбүзгө дүнүйө, ондан көрө чай ичели күнүгө, чогуу ырдап отуралы, эй. Ар дайым ушинтип өткөн күндөр, бир туугандар жаркырап. Ой, азаматсыз! Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, эне ырдайт экенсиз го бир жакшынакай эле, эне, карабайсызбы? Бул ыр эксклюзив болду. Буга чейин эч бир гезит беттерине, интернет беттерине же болбосо бир эфирге чыккан эмес. Эми сиздин ырыңызды ырдап чыгат, ондорду салышып эми ырчылардын баары. Анан мына. Ушу арка тараптагы бирөө ырдайт деген бир Акамдын кызы болот. кептерди угуп атам. Кандай же, бүгүн ырдабаганда качан ырдайсыздар эмне? Энебиздин бир туулган күнүнүн урматына энебиз сиздердин ырыңыздарды угуп улам жашара берсин. Бул программа бүткөндөн кийин, программаны көргөндөн кийин андан бетер эле жашырат. Майли, эми ырдабасам дагы сүйлөй берейин, э. Жок, сиз ырдап Куттуктабай. бериңиз эле эми. Сиз карасаңыз, энелер ырдап атат да, сизде жөн эле ыр чыгат да бир куплет, кантип сиздер болбосун? Апанын бирисиндер да. Мынакей, мына айтып атат. Токтоң, биринчи каалоо айтайын, эжеме. Макул, каалоодон кийин, а, сөзсүз түрдө. Кандай, эже? Эми ушул эжем бүгүн 73 жашка кирип отурат экен. Туулган күнү куттуу болсун эжеме. Кааларым эми чын ден соолук, узун өмүр, бактылуу карылыктын доорун сүрсүн. Ушул уул кыздарынын астында дайыма сый урматта жүрө берсин. Деп туруп аркасынан бир Көп. Небере, чебере, кибирелерди көрүң. Энем, жашыдан ашың сиз. Ошол эжеме кааларым. Сиз кимиси болосуз, эже? Сиңдиси. Сиңдиси болом. Бир тууган? Акасынын кызы болот мына аксакал. Анда сиз ырдабасаңыз, бу жердегилер кошо кылат. Анда бүгүн үйдөн чыгарбайт сиздичи. Болду, мен тура берем ушинтип көгөргөн бойдон элечи. Ой, мен ырдаган эмесмин. Жалышакай музыкадан төрт үч эле коюп чыгарган. Анан Болот билет кем, мына кыздар ырдасын, кегиле силер ырдагыла. Бул кыздар, ооба, булар ырдашат, бирок сизди ырдайт деп жанатан бери бир шамалдын Телефонго. Бир жагынан угуп калдым да, эжеке. Ырдайт элек, жолуккан кандай жакшы. Ошону ырдай бериң, мындай деле ырдай бериң, телефонсуз деле кана аябай жакшы чыгат ошол. Мына кошулуңуздар. Бир куплетин билесиң, болуп. Энебиз бүгүн эмне тапшырма берсе, аткарыш керексиздер, көрдүңүздөрбү? «Бол, ырда», — деди азыр. «Бол, ырда», — деди. Демек, бул сөз жетиштүү болуш керек. «Жолуккан кандай жакшы» дегенди баштайбыз. Кана, ким баштайт? Баштаңыздар, эжебиз да коштоп келсин. Эч ким билбейсиздерби ушул ырды? Музыка аркылуу ырдайт экен да эжебиз көрсө. Караокеге көп барат окшойсуз, а, эже? Ырдайсың сен, бак, экөөбүз ырдайбыз. Баштадык. Чыныгы жүздөр менен, чыры жок көздөр менен жаркырап күлүп турган, жайнаган сөздөр менен жолуккан кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы. Сагынган жүрөк менен, эң жакшы тилек менен, кучактап бекем кысып, кубаттуу белек менен көрүшкөн кандай жакшы. Кол чапсаңыздар. Поддержка, группа, поддержка. Кандай жакшы. Ай, рахмат, рахмат, мынакей жакшынакай ыр. Колдон келишинче кылып бердиңиз, ырдап бердиңиз, сизге дагы чексиз рахмат. Ооба, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей эч кимде кеп калбаса, сөз калбай турган болсо, анда күйөө балдар эми тамаша кылгам жана эми кантип эле сиздер более серьезныйраак болосуздар да мындай учурдачы. Ким ырдайт экен? Кана, сиздин бир ырыңыз болсо, ырдай бериңиз. Мына ушул жерден энебиз сизди угуп турат. Энекем, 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 дүйнөдө табылгыс берекем. Мен дагы дени сак болоюн, ай, оорубай жүрөйүн сен эстеп. Мен дагы дени сак болоюн, ай, оорубай жүрөйүн сен эстеп. Ой, азамат, азамат! Мына неберелердин уккан сайын, эне, жашарып атасызбы неберелердин ырына? Толкунданып атам, рахмат. Ошону айтам да, эне. Рахмат. Эне, мына ушул сиздердин маалда эми ушул баягы союз мезгилинин баягы бир ушундай алмашуу дооруна туш келип калды да. Бир чети согуштан араң кутулса ушул мезгилдеги элдер, бир чети мына ушул жашоого эми мындай бир аралашып, анан ачка калып, мисалы, ток калып, мына ушул балдарды чоңойттуңуздар да, эне. Кыскасы, азыркы заман, мисалы, төгүл чачыл заман да, эне, туурабы? Азыр эч кемчилдик жок, жыргал жашоо болуп атат. Бизден бычак кыйынчылыкты көрүп өткөрдүк, энди ошол күндөр кайталанбасын жаштарга. Ошону айтам да, эне. Заманыбыз тынч болсун, кудай парбарди. Мына президентибиздин өмүрү узун болсун, ушуга эми инсап берсин кудай, иштери ырбаж берип, Кыргызстанды жакшы болуп атат, жашай берди, айып жок. Туура айтасыз, эне. Рахмат, азыр эч нерседе кемчилдик жок. Эне, ошол сиздердин заманыңыздарда бир «коммунизм, коммунизм» дешип, ура, ура болушкан да. Анан коммунизмди өткөрүп жибериппиз деп дагы өздөрүнчө бир кыжаалат болушкан да. А накта коммунизм азыр да, туурабы, эне? Азыр. Мына коммунизм, туурабы? Биз өткөрүп бердик, качан жетебиз, өтүп кетти, өткөрүп бердик деп жүрдүк. Жок, азыр келди коммунизм. Ушул жашообуз коммунизм азыр. Мына, коммунизмдин төгүл чачыл жашоосу мына ушул, туурабы, эне? Ашып ташып баары жок, бар, Аллага шүгүр. Эми ошого шүгүр кылып, тобо кылышыбыз керек. Кудайга шүгүр. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, биз дээрлик 40 мүнөттүн тегерегинде мына ушул энебиздин мүмкүн болушунча, ушул колдон келишинче бир жакшынакай болгон көңүлүн көтөрүп, кубанычына ортоктош кылдык сиздерди дагы. Ата, ырыңыз даяр болуп калды окшойт, бир аз мындай кулактарын мындай мындай кылып калдыңыз да. Ырдай албайт экен. Деп коркутуп туруп, анан кайра энебиз көтөрөйүн. Эне, мына ушул балдарыңыз, кыздарыңыздын жыйылганы, мына ушу сизге ушу жакшы каалоо тилек билдирип, ушул мени чакырганы, бул дагы өзүнчө керемет эсте калсын. Кудайга. Энемин ыры, энемин анча мынча бизге айтпаган сырлары мына ушул телекөрсөтүү аркылуу коомчулукка жайылсын, бул тартылып аткан тартым кийинки муундарга сабак болсун деп. Ой. Э? Мына ушундай максатта тартылды да, эне. Рахмат сага, рахмат. Сиздин азыркы мына ушул тартылып аткан сүртүм образ, бул сиздин үй бүлө үчүн эң баа жеткис белек, эне. Балдар, кыздарыңыздын бүт ушул мүдөө тилектери Алла тарабынан аткарылып, мына сиздин дагы бир кезде сиз дагы себептен, бул бумеранг жашоо, кайтар жашоо, кайтар дүйнө деп коет, сиз дагы кайнатаңызды, кайненеңизди, апаңызды, атаңызды ушунчалык сыйлап, ушунчалык кубаттагансыз да, эне. Мына ошолордун үзүрүн азыр сиз көрүп атасыз, эне. Кудайга шүгүр. Көп жашаң, эне. Көрсөткөнүңө шүгүр. Эч качан оорубаң. Анан бул программанын бир касиети бар, эне, жана жогоруда да айтып өттүм. Программа жасалып бүткөндөн кийин кыздарыңызга, балдарыңызга ссылкасын таштайм. Азыркы тил менен айтканда, мен берем ошо кыздарыңызга ушул видеонучу. Анан сизге көрсөтөт. Көргөн сайын, ар бир көргөн сайын бир жаштан жашарып отурасыз, эне. Рахмат. Ошон үчүн көрө бериңиз, кайра кайра кайталап. Бир жериңиз ооруса дагы көрө бериңиз, сакайып кетесиз, эне. Рахмат. Анан мактаныңыз, а, сөзсүз түрдө досторуңузга чыгып алып туруп мактаныңыз, балдарыңызга мактаныңыз. Ке, ой. Урматтуу көрүүчүлөр, анда ырдабай тургандар жок болсо, биз программаны жыйынтыктайлы, а? Мейли. Эми мына ушул баардык ушул балдар, кыздарыңызга, кан жаныңыздан жаралган ушул небере чеберелердин баардыгына бир бата берсеңиз, андан кийин биз программаны жыйынтыктайбыз, э. Кана, оомин, баардыгыбыз көтөрөбүз билекти, алакан жаябыз. Балдарым, күйөө балдарым, кыздарым, жегениңер, келиндерим, жегениңер жүзүм болсун, жыттаганыңар апшатан аршасы болсун, мингениңер тулпар болсун. Кудай парвардигар Алладан тилеп кетем, баардыгың алганыңар менен, кошоңор менен Кудай Таала дайым бирге жүрүп, балдарыңардын ар жагасыны, жакшылыктарыны барабар ээрчишип көрсөтсүн Кудай, ээрчишип жүргүлө. Мен Алладан тилеймин, балдарым, бактылуу үй бүлө кылсын Кудайым. Алганыңар алтын болсун, кармаганыңар күмүш болсун. Кудай парвардигар, Кудай Таала өзүңөргө насип кылсын. Көптүн көлдүн катарыда көптүкүсүңөр. Алла Таала, шүгүр кылам, мен бейэсеп шүгүр кылам көрсөткөнүңө шүгүр. Ушул күндөрдү силердин барганыңа шүгүр, барыңарга шүгүр. Алла Таала паанайда сактап, ушу көптүн катарында дайыма бактылуу үй бүлө кылсын, балдарым. Оомин, оомин. Аллахым сизге дагы ден соолук, күч кубат берсин, эне. Кудай кааласа, сиздин үйүңүз тойканага айлансын, а, эне. Ар дайым тойлор болсун бул үйдө. Урматтуу көрүүчүлөр, биз дагы бир ушундай бир эң бактылуу энелердин бирин ушул Ноокат районуна караштуу Апшыр Ата деген айылына келип тарттык. Апшыр Ата деген айыл боюнча дагы жакшы билесиздер, бул айыл өзүнчө курорттук зона деп айтылат. Энебиз жана башында айтып кетпедиби, сөзүнүн ортосундачы, бул жактын арчасы эч бир жерде жок, дүйнө жүзү боюнча жок. Апшыр Атанын арчасын жыттаган эненин үйүндө отурабыз. Апшыр Атанын арчасын ала кетебиз. Мына ушул Апшыр Атанын арчасы, барып арчасын алып келдик деп, а. Кудай кааласа, эне, жакшы туруңуз. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин да ушундай бейиштин образында энеңиздер болсо, анда куттуктаганга шашыңыздар. Эртең кеч болуп калат, дароо чалыңыздар же өлкөнүн жети дубанына барып куттуктаганга даярмын. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Эне, жакшы туруңуз, ар дайым бакубат жүрүңүз. Рахмат. Жакшы туруңуздар, э. Берип коеюн, балам. Кана, оомин. Оомин. Алганың менен кошо ары, кошо кары, балам. Ден соолугуңду суудай таза кылсын. Балдарыңдын озурун, ушу жакшылыктарыны, ушу аялың менен ээрчишип жүрүп, барабар көр. Тапканың, кармаганың алтын болсун, тапканың күмүш болсун. Кудайы Парбардигер, Алла Таала паанайда сактап, ден соолугуңарды берсин. Балдарыңардын озуруну көргүлө. Аздыр көптүр Кудай Таала берген перзенттердин. Элдин кызматташы. Элдин кызматташы, ишиңе кырбаш бере берсин, балам. Кудай Таала күндөн күнгө өнөрүң өркүндөп, мага окшогон кампирлердин максатыга жеткирип, сүйүнтүп, ушу бизди сүйүнсөң, Алла Таала сени сүйүнсүн, балам. Тапканыңа дарака берсин. Оомин. Оомин. Рахмат, балам, рахмат. Эне, чоң рахмат сизге дагы. Сиз дагы мына ушул үй бүлөнүн генералы болуп жүрө бериңиз, эне. Ар дайым көңүлүңүз чөкпөсүн, эне. Ушинтип ушул сиз түзгөн армияга эркелеп жүрө бериңиз. 100гө чыкканда анан кампир болуңуз. Азыр кампир эмессиз, эне, азыр энесиз жөн эле. Ай, эне, жакшы туруңуздар, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей, ушундай жакшынакай сөздөрдөн кийин, батадан кийин көрсөтүүнү жыйынтыктаймын. Жакшы туруңуздар. Рахмат. Неме кылып атам, анан. Макул, эне.